Ассалому алейкум, ардактуу телекөрүүчүлөр! Таң эртең мына ушинтип шамалдын жели менен биз Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Ак Жар айылынын Какыр айылына келип отурабыз. Мен сиздерге бүгүн ушул айылдын кенен тарых таржымалын, жашоосун, турмуш тиричилигин чагылдырып бергенге аракет кылам. Биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баардыгы алдыда. Сонун каармандар күтүп турат бизди. Кудайша, эми бул шалы канча жерге септиңиз? Мен быйыл 2 гектар жерге септим. Жылда ошондой бирөөлөрдүн жерин алам, өзүмдүн жерим бар, аренда жерим бар. Анан бирөөлөрдүкүн алам, экпей калгандардыкынчы. Айылдыктар мактанып атат, Какырдын күрүчү эң алдыңкы күрүч деп атат го. Какырдын күрүчү илгертен аты чыгып келген да. Кечкурун күн баткандан баштап шамал болот да. Шамал жүрүп турат. Шамал жүрүп турат. Эртең менен киши күн көтөрүлүп 9-10дорго чейин азыр деле болуп турбайбы шамал. Шамал түнү болсо катуу болот. Анан башка жактан келгендер баягы түнү келип калганда, шамал болгондо: «Эмне күн жайыбы, силерде шамал болуп атат», — дейт да. А биз айтабыз: «Бизде мындай шамал болбойт, дымып калганда күн жайт. Ошо шамалдын касиети барбы», — дейбиз да биз. Бул жакта дарыя бар экен да? Дарыя, Жазы дарыясы бар да. Ак жуаз дегендер барбы сиздерде? Бизде бар ак жуаз, ооба. Муну даяр болгондон кийин, эми даяр болгуча деле мээнети көп да мунун. Ага чейин дагы көп мээнет кылабыз, анан даярдайбыз. Мурун колго кургатчу элек. Анан ак жуазга алып барабыз, күрүч кылабыз. Бул күрүч мындай тамактан өтүп кеткиче чачыла берет экен да. Тамактан өтүп кетип эле кутулбасаң, ага чейин чачылат. Ушу жеп атканыңда да чачылып турат да. Бул жерде калат канча орулгуча. Алып барып үйөбүз, кызытабыз бир 10-15 күн. Андан кийин комбайнга салабыз. Эң түйшүгүн айтыңызчы. Эң жана аш болгонго чейинкисин. Аш болгонго чейинки эң түйшүгү ушу кургатып акташ да. Ак жуазга барып акташ. Какыр айылынын тургундарынын негизги кирешеси ушул күрүч талаадан жыйналат. Жылдан жылга бул талаалар гектарын кеңейтип, дыйкандар көбүрөөк эгип жаткан кези. Кантип атасыз? Жакшы, кел, балам. Чөптөрүн өлтүрүп туруш керек экен да. Мунаны оруш керек. Оробуз кичине өссө. Же болбосо жашында дарылап койсо деле болот эле. Эми дарыга неме кылбай калдык да. Орок менен оруп, таза кылмасаң, таза болот да өзү негизи. Канча жылдан бери? Менби? О, көп жылдан бери шал айдайм. Бирок мурун 2 гектарга чейин айдайт элем шал. Азыр сал улгайып калдым, 1 гектар эле айдап калдым негизи. Биздин Какырдын күрүчү республика боюнча биринчи болуп дейт да. Аябай жакшы шамал. Шамал касиет, шамалдын касиетинен болобу дейм да. Кабыгын жука кылып коет. Керки Өзгөндүн шалларын карай, кабыгы калың болот. Биздики жука болуп, шат тез эле акталып кетет да. Бул шалчылык жылдан жылга көбөйүп атабы же азайып атабы? Көбөйүп атат. Айылыбызды неге де кирешебиз ушул да. Тапкан ташыганыбыз ушул. Анан мал чарбачылык, ушу эки эле неме. Башка эгин экпейбиз. Башка эгин жок бизде. Башка эгин эге турган жерибиз жок. Жерибиз жок, тар негизи. Ар бир жанга 6 сотиктен жер бөлүнгөн. Менин 41 сотик жерим бар негизи. Анан аренда алам. Башка бирөөлөрдүн жерин алам, ал иштебей шаарга, Россиялап кеткен. Ушу кирешебиз ушул. Базарга деле барбайбыз. Ушул жерден эле келип алып кетишет. Үйдөн эле келип алып кетишет. Ак жуаздан да нары сатып. Же болбосо ак жуаздан нары эле келип карап турушат да. Ак жуаздан эле алып кетишет. Дароо алып кетип калышат экен да. Алып кетишет, ооба. Анан базарга деле барбайбыз. Биринчи эккен убакта барчу элек. Азыр базарга барбай калдык. Жакшы, аксакалдар, эмне дейсиз? Сиздерге тоскоол болбоюн, жумушуңуздарды уланта бериңиздер. Биз бир айылды кыдырып чыгалы эми. Макул, рахмат. Силерге дагы келип ушунча бизден кабар алып тартып кеткениңерге. Хоп. Чоң рахмат, а. Болуптур. Макул, болуптур. Рахмат. Биздин айыл тарткыла, жакшы айылбыз бизде. Ушул өрөөндөгү эң күчтүү айыл биздики. Бул жак менен өтөт окшойбуз эми, э? Ар бир айылдын өзүнө таандык ар кандай жоромолдору менен тарыхы баяндалып келет. Бул айылдын тарых таржымалын билүү үчүн аксакалдарга суроо узаттык. Какыр деп атка коюлуп калганынын бир эки себеби бар. Биринчиси, бизде өзү негизи какырда өзү шамал болот. Кыштын күнү жазга маал карлардын баардыгын кетирип, шамал айдап, баарын кетирип, анан кийин анан ошол жерде баягы жазга маалда тоң кеткенден кийин шамал сөзсүз баягы турпактарды айдайт да. Ошол немени көрүп, какырлыктар анан кийин какыр деген сөздү пайдаланышкан экен. Какыр деп, анан ошо какыр, какыр болуп отуруп, анан кийин какыр болуп атка конуп калган экен бул айыл. Бул айыл ошо негизинен ошондой деп айтышат эми. Анан негизи ал да туура болсо керек. Экинчи варианты: ушу бизге чейин мына бул айылдарда канал болгон эмес экен. Бул жерде какыраган эле жер, чөл сыяктуу болгон экен, кеңири болгон экен. Биз мына бул айыл бул жерде эмес, мына пас жакта болгон экен, мына суу тарапта неме кылып, андан кийин анан сайдын боюнда болушкан экен. Кийин анан буга көчүрүп чыккан да, бирок какыр аты ошо анча эле калган. Эми какыр деген ошо какыраган чөл деген мааниде болсо керек экинчи варианты. Бул жерде негизинен наркы берки болуп, негизги уруулардын бири басыз деп эсептелет. Бул жерде басыз уруусу. Бул басызга ушу мына Бөлөк бай кирет, Кашка кирет, Кудайлат кирет, башка тиги немелер бар. Ошолордун ичинен ушу биздин какырда негизинен жайгашкандардын саны ошо негизинен ушул басыз уруусу. Басыздан дагы ошо кашка уруусу бул жерде басымдуулук кылат бул жерде. Жакшы, абалар, бул жакта улуу абабыз деп калдыңыздар. Аксакал, айтсаңыз, бүгүнкү күндө ушул жаштарга акыл насааттар кандай айтылып атат? Деги элдин ынтымагы кандай? Илгертен калган бизде ушундай акыл насаат үлгүлөр болуп келген. Мисалы, мен бир айтып өтсөм, ушул жерде Жаныбек казы деген адам өткөн. Бул жерде эң улуу адам деп болсок, ошол маалдын оолуясы деп баа берсе боло турган адам өткөн. Энди ошол адам мына жерге мачыт курган. Мына ушу Жасы өрөөнүндө жок мачыт Какыр айылында бар эле да. Ушул жерде аксакалдарыбыз үгүт насааттарын жаштарга айтып деп түшүндүрүп келген. Энди ошол үлгүлөр азыркыга дейин уланып келип атат. Энди азыр жаштарыбыздан илимдүүлөр көп чыкты. Дагы анча мынча сөзгө кыстырма кылып коеюн. Мына азыр биз отурган жерде бул жигиттин атасы дагы Кадыралиев Маматали деген областты башкарган киши. Эми ошол кишинин баласы дагы мына жаман иш кылган жок, эрге элди ора кылбай эле ак жубас салып койду. Анан мына немени дагы салды. Мына аксакалдар Өзгөнгө барбай, ушул жерде отуруп чече турган маселелерди ушул жерде чеччү болуп калдык. Бул баланын, жигиттин дагы аты Кубат. Кубат инибиздин дагы атасы эл башкарган, журт башкарган жакшы киши болчу. Ошол кишинин баласы тарбия алган, таалим алгандыгы көрүнүп турат. Ошол элим үчүн деп ушул немелерди өзү куруп, мына азыр отурабыз насипке, мына дагы. Мен эми ошо өтүп кеткендерге баарына ыраазымын. Силерге да чоң рахмат. Ишиңерде ийгилик болсун, дайыма зоболоңор көтөрүп, эл менен бирге болгула, балдарым гана. Амин, тынч болгула, ишиңер ийгиликтүү болсун. Чоң рахмат силерге. Учурда айыл ар тараптан өнүгүүгө бет алган чакан айыл болсо да, айылдыктар эс алуучу жайлар, соода түйүндөр, мончо, калкты тейлөөчү ар кандай кызматтар уюштурулган. Кош келипсиңер менин айылым көрсөтүүсү, биздин Ак Жар айыл өкмөтүнүн Какыр айылына кош келипсиңер. Бул айылда бир статистикасына басым жасап кетпейсизби? Канча кожолук, канча эл отурдашкан жерде? Бул жерде 3600дөй адам жайланышкан, калктын саны. Кожолуктун саны 426 кожолук бар. Мындан сырткары мигранттар, бир 220дай мигрант сырт жакта жүрөт. Ушул айылдын өзүнөн, чет өлкөдө. Айтсаңыз, Кылчага, бүгүнкү күндө ушул айыл өкмөттөн айылга бир кандай бир алгылыктуу иштер жасалды да? Эми мен биздин айыл өкмөт тарабынан түнкү жарыгы бүттү айылдын ичине. Канча пайызга? Кыскасы, эртеңки күнү бул 80% бүтүп калат түнкү жарык менен айыл. Анан таза суу маселесинде болгон үйлөргө, баардык үйлөргө суу киргизилген. Таза суу үйлөрүнө чейин киргизилген. Таза суу көйгөйү жок экен демек. Таза суу көйгөйү жок, чындыгында жок. Андан сырткары биздин айыл өкмөт тарабынан жер чечилген. Бирөө бир ишкердин атынан жеке өзүнүн жашап аткан менчик үйүн детсад балдар бакчасына берген. Ошо жерде детсад болуп азыр иштеп атат. Канча жылдан бери? 3 жылдан бери, уже 4-жыл болуп атат. Ага чейин бала бакча жок беле? Бала бакча биздин айылда жок болчу. Анан азыр биз өкмөт тарабынан жер чечилди, мини футбол менен детсадка 25 сотик детсадка, 15 сотик мини футболго. Документ иштерди баардыгы бүтүп турат. Ошол менен биз проектилерденби, донорлордонбу изденип, ошол нерсени бүтүрүшүбүз керек. Алдыга кандай бир максаттарды, пландарды коюп атасыздар да, ушул айылга кандай шарттарды түзөлү деп атасыздар? Эми айылга, кудайга шүгүр, мектеп сал эски. Ушу мектепти жаңылашыбыз керек, себеби балдар жыл сайын көбөйүп атат, уже орун Калктын саны калктын өсүп атат. Ошол себептен бизде биринчи көйгөй мектеп, детсадыбыз. Андан сырткары дагы ошо мини футболубуз. Булар эми основной бизде биринчи көйгөй болуп эсептелет. Калган көйгөйлөр эми түнкү жарыктар бүттү, таза суу бүтүп атат. Анан муну только капитальный ремонттон өткөрүш керек таза сууну дагы толук кандуу берип туруш үчүн. Какыр айылынын күрүчтөн кийинки эле эң өзгөчөлүгү айылда 44 трактордун бар экендигинде. Бул агалар элетиктердин оорун колдон, жеңилин жерден алып, талаачылык иштерин заматта бүтүрүп берүүгө камынып турушат. Учурда өздөрүнчө жыйын кылып, элдин капчыгына туура келгидей кызмат көрсөтүүгө даяр. Жал-жарык жер айдоону, кудайга шүгүр, бүтүрдүңөр, рахмат. Жаман эмес, мына айылыбызда ушу 40тан ашык тракторубуз бар. Биз эле өзүбүз эмес, салааны бүтүрүп келдиңер, рахмат. Дружный болуп, кимин кайерге барсаң, ушу маланы чакырып, кичинекей трактор десе, кичинекейин чакырып бүтүрүп келдиңер, туурабы? Муну эч формалчыбыз жок. Анан келип туруп, азыр мына чөбөрөккө келдиңер. Мына чөбөрөк маалды көрүп атасыңар, мына чөп жок. Азыр мына заманда мына улам элди кыйнабай, жок малда жок, бар малда бардай кылып ишин бүтүрүп койсоңор. Илгери биз иштеген маалда эки тетрадь карызга толуп кетет эле. Азыр кудайга шүгүр, бир жумага жетет, ошол күнү берип атат акчаңарды. Кудайга шүгүр, иштеп атасыңар. Эл катары иштеп, элдин алкышын алып жүрөсүңөр, рахмат. Каерге барсам, ушу райондун жарымын тейлеп атасыңар. 40 тракторго анан бул киреше деген табыштагы конкурент болуп атат да бири бириңиздерге. Кыйынчылык болбойбу? Биз бир эле айылды кылбайбыз, айыл өкмөт боюнча кылабыз. Мына Ак Жар өкмөт боюнча Бачфи, Какыр, Кандыба бүт кылабыз. Мына немедечи, биз каерде чакырса, ошол жака барабыз. Эмне керек, мисалга, 40тыкпы, 40тыктарды кылабыз. Эмне мала керекпи, кош керекпи, шалы жанчыган керекпи, чакырган бара беребиз. Бульдозер болсо, бульдозер да барат. Ушундай бизде баардыгы неме, комплекти. Ушу балдар чогуу иштеп атабыз, аксакал ушулар, калганыбыз баардыгы ушуларды ээрчип неме кылганбыз. Бузулган трактордун бузулган жерлерин кантип оңдойсуздар же өзүңүздөрдүн араңыздарда уста барбы? Мына аксакалдан сурайбыз. Аксакал мындай болуп атат десек, бул айтат, анан запчасть алып келип салабыз. Ушинтип бири бирибизге жардам берип эле неме кылабыз. Мисалы үчүн, биз бири бирибизди тааныган үчүн, бири бирибизди колдоп, бир жерге барганда Какыр барып шыпырып өтүп кетет. Чөп оргондо, мисалы, шыпырып өтүп кетет, кош айдаганда өтүп кетет. Какырдан калганын анан калган айылдын тракторлору келип, баягы эмне деп коет эле, калдыгын терип кетет да. Биз мындай алып караганда, башында машакка түшкөндөйбү? Машакка түшкөндөй. Биз биринчи трактор алганда бири бирибизге конкурент болот окшойбуз дегенбиз. Андай эмес экен да. Биз уже айылдык деңгээлден өтүп, райондук деңгээлге чыгып калдык. Азырчы биз райондук деңгээлде эме кыла алабыз да, мындай конкуренцияга туруштук бере алабыз да, себеби бир айылдын балдарыбыз. Көлдүктөн 15 жашка чейин кызматын кылабыз да, аябай тоолуу жерлер. Тизелерибиз калчылдап жүрүп ооруп беребиз ошол чөптөрүнчү. Бирок баасы кымбатыраак мына түз жерденчи. Ошентип төртөөбүз оробуз, бирөө тырмайт. Элдин кызматын кылып атабыз да. Антпесең зарыгып атышат да тракторгачы. Башка жактан трактористтер барбайт ал жерлерге. Эми могу мына кишилер, ошо төртөөбүз бир компаниябыз да бизчи. Бригада. Слесарыбыз ана ортодо Макканбай ака. Баарыбыздыкын ошол оңдоп берет, кошелькабызды. Биз ушу таза кийинген боюнча эле иштеп жүрө беребиз, колду арчып туруп элечи. Ооба, только оңдоп берет ошо Макен байке, рахмат ошого. Жакшы, бул жагынан сонун камсыздайт экенсиздер да. Айыл эли баасына мындай ыраазы болушабы? Эми ыраазы боло тургандай эле кылып иштеп беребиз да, чала пала калтырып иштебейбиз. Конкуренция көп да, трактор көп. Таза иштебесең, кийинки жылы клиент таппайсың. Ошон үчүн таза иштейбиз. Маегиңиздерге тоскоол болбоюн, айыл кыдырып келейин мен, э. Алла ыраазы болсун. Мейлиңиздер. Ишиңер кээр болсун. Болуптур, мейли, болуптур. Болуптур, мейли, мейлиңиздер, ишиңиздерге ийгилик. Айылда өзгөчө таштан дуал жасаган Кубаныч абага кезиктим. Бул жакта турат азыр. Ассалому алейкум, аксакал. Айтсаңыз, бул идея каяктан келди да өзгөчө? Эми өзүм эле каалоом менен, өзүм неме менен эле, бирөө айткан деле жок, бирөө үйрөткөн деле жок. Мурун сүрөт тартчу белеңиз? Эми жашыман сүрөт тартчумун. Мынабу оймолорун өзүңүз түшүрдүңүзбү же? Өзүм эле, өзүм оюм менен. Бунун туурасы канча болот, анын бийиктиги канча болот бүткөндө? Азыр жарым жартылай экен, э? Эгер ичи дубал болбосо, фундаменттен баштап эми бүтүшүнө чейин 2 метр болот. Эгер ичи неме болсо, фундаменттин үстү жагы 2 элик болот. Туурасы канча азыр мунун? 40 сантиметр. Ичи дубал болот да, ошон үчүн 40 сантиметр. Эми 30 сантиметрден боло берет. Бул ташты баарын кынактап коюштун өзү түйшүк да. Өзүнүн ыгы келген жерге коесуң да, отурбайт болбосочу, ар жерге эле отура бербейт. Менимче, бул жагыңыз бүтүп калыптыр, э? Ал бүтүп, үстүндө жашап атабыз анан. Көрсөтпөйсүзбү? Ал бул бүтүп калыптыр да, э? Бул бүткөн, ичинде жашап атабыз. Бул өзүмкү, анау баламкы. Бул ич тарабы суук болбойбу? Ичи кыш, жашаган үйүмкү кыш, пышык кыш. Сырты моундай таштан кооз болуп жасалыптыр да? Ооба, тышы эле таш. Буларга гүл отургузат окшойсуз. Ооба, гүл отургузуп коеюн деп, жолдун көркү да. Айылдагылар айтып калды эле, ушул Кубаныч аксакал ушу эч эрместен ушул сонун таш дуалдарды бүгүнкү күндө айылдын көркүнө көрк кошуп. Ушу эми колуман келишинче, караганда эрмектейм да, үйдө бекер жата албайм. Шалини карап келем, бизде шали болот, ошону карап келип эрмектейм. Азаматсыз, канча ишиңизге ийгилик. Рахмат. Катыра бериңиз, бүткөндө дагы келебиз го буюрса. Мейли, келгиле. Макул. Мейли. Бапты, мыналар сонун жасап коюпсуз. Тыштеке, бул канча аянтта? Бул көлдүн аянты 2 сотых жер. 10го 20, 20 да эми, грубо айтканда. Канча балык батат эми буга? Бул жерге өзү нормасы менен 250 килограммга чейин малек кое берсе болот да. А бирок биз азыр жаңы баштап эксперимент кылып атканыбызга байланыштуу азыр 60-70 килограмм балык кое бердик. Сазан, бул жерге бир эле түр балык кое бердик азыр. Бир эле түр бар, э? Ооба, бир айдын тегереги болуп калды кое бергенибизге. Чоңоюусу кандай экен сазандын? Сазандын эми чоңоюшу биринчи бир жылдыктары, экинчи жылы жакшы эле чоңоет. Азыр бул биз кое бергендер ошо 30 граммдан 300 граммга чейинкилер да. Буюрса, сентябрдын аягына 1 килограммдан 2 килограммга чейин чоңоет деген эми ошо саткан адамдардын божомолдору бар. Бирок баккан адамдар менен сүйлөштүк, 2,5, 2,5га жетпептир, 2,200гө чейин чоңойгондор болуптур. Жемдин жана качествосуна, жемди убакыты саатына бергенине, ошого байланыштуу чоң. Бакканга жараша болот экен ал дагы. Өзбекстанга дагы барып, мына буюрса, быйыл балыктын башка түрлөрүн окуганга эми аракет кылып атабыз. Күздө. Бул жакты товарный кылып уже өткөзгөнүбүздөн кийин Өзбекстанга, мисалы, Токмокто бизде дагы үйрөтө турган жерлер көп. Ар жакта бассейндер турат да, ада кайсы балык бар эми? Бул бассейнди биз атайын койдук. Бассейнге деген африканский сом. Эмнеге бассейн койдук? Бассейн койгонубуздун себеби, бул африканский сом ысык сууда эме болот экен да, 18 градустан жогору болуш керек суучу. Суу э? Ошон үчүн эки бассейн койгонбуз. Бир бассейнден ысып, экинчи бассейнге түшөт. Ошо экинчи бассейнде азыр ошо кичинекей малекторун чоңойтуп атабыз. Азыр эми жанагы форель кызыгып, көбү ошону багып атышпайбы, ойлонуш көрдүңүздөрбү ошону? Форель жөнүндө дагы ойлонуштук досум экөөбүз. Кийинки очередтерде ошолор да. Кийинки этап. Форель. Тажрыйба кылып. Тажрыйбабыз ашкандан кийин. Эми ал форель просто эмерээк да, мындай нежныйраак балык экен да, чем буларга карагандачы. Анан буну Назигирээк э. Буну багып, кичине үйрөнүп алгандан кийин анан ага өтсөкпү деген оюбуз бар. Бул айылда силер биринчилерден болуп жаңылык катары киргизип атасыздар да эми, э, Какыр айылына, э? Же башка балык чарба дагы барбы? Жок, башка боло элек. Буга чейин болгон эми, багып көрүшкөн, алар өндүрө алышпады да, мындайча айтканда, таштап коюшту. Демек, сиздер бир өндүрүүнүн багытында экенсиздер да? Ооба, буюрса, аракетибиз жакшы эле болуп атат. Ушул огороддун тегерегине мына азыр эми эксперимент кылып, буну деле ушундай кылып эме кылып атабыз, жасап көрүп атабыз. Ушуга окшоп, может, кийинки жылдары, андан кийинки жылдары кичинекей балык кууруп эме кыла турган кичинекей кафе кылсакпы деген ойлор бар. Келип эс алуу үчүн балык уулоогонго. Бул эле көлчөк эмес, бул жагына дагы чоңойтобуз да. Бул жерде бир 30 сотых, 30 сотыктан ашык жер да. Жалкыр аке, Тыштар аке, мына ушундай сонун бир айылда балык чарбаны жолго коюп атыптыр алгачкыларда болуп. Ийгилик каалайбыз. Рахмат. Чакан балык чарбаңыздар бир өнүккөн, бир чоң бир айылды, районду бир 50%ын, 60%ын балык менен камсыз кыла турган бир даражага жетиңиздер. Айтканыңыз келсин. Барыңыздар. Рахмат. Эми ол жер жакта да, ушул жерде отура бериш керек. Болду, келип тургула, күтөбүз. Балыкчы сентябрда келсеңер, ушул жерде, может, тосуп алабыз. Бул жерде маектешип отурганга жакшы. Кандай сонун мына ушундай айылдын кооз жаратылышына эс алууга ыңгайлуу жаратылыштын койнуна келип, бул айылдын апаларынын бүгүнкү күндө кантип түзүлгөнүн, качан түзүлгөнүн, анан таланттарына чогуу биргеликте күбө болобуз. Жакшысыздарбы, апалар? Кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Жакшы. Апалар, кантип түптөлүп калдыңыздар, качан уюштуңуздар, негизи алдыга кандай максаттарды коюп атасыздар да эми? Быйыл биз 5-мартта түптөлгөнбүз. Биздин коллективибизде баардыгы баатыр энелер бар, мугалимдер бар, баардыгы пенсионерлер бар. Баардыгыбыз чогулуп, ушу Кыргызстандын, ушу элибиздин, жерибиздин кичине маданиятын өдөрөк көтөрөлү деп, ушундай болуп уюшулдук. Бул коллективибиз 12, эми бирөөсү себепсиз болуп келбей калды. Андан кийин 50 жаштан баштап 70 жашка чейин, эң улуусу мен, 70 жашта. Келечекте дагы мындан дагы жакшыраак кылып өнүктүрөлү деп, дагы кичине эменибизди көтөрөлү деп ниет кылып турабыз. Эми Кудай насип кылып буюрса, ошого жетип калабыз. Кыз келиндерге, ушу жаш жубайларга бир апалардан кандай акыл насааттар айтылып атат да? Акыл насааттарыбызды айтып атабыз. Мына шайыр апалар баардыгы тажрыйбалуу болуп калган, илгерки каада салттарыбызды анан азыркы жаштарга кичине үйрөтөлү деп. Анан көп нерселерди унутуп калган, илгерки нерселерибиз, биздин ата бабаларыбыздан калган салттар бар эле, ошолордун баардыгын айтып деп, жаш кыздарга түшүндүрүп атабыз. Азыр бул жакта телекөрүүчүлөргө да кызык болуп атат, апалар кандай ырдайт экен депчи. Ырдап бербейсиздерби? Айыл жөнүндө ырыңыздар барбы? Бар, «Какыр» деген ырыбыз бар, ырдап берели. Сонун, анда ырга өтөлү, келиңиздер, ырдап бериңиздер. Какырымдын кадырын мен балайын, Какыр десе сен деме талайын. Чакыр мени чалкып жаткан какырга, Какырым. Какыр айылында жүрүп, өзгөчө мына ушундай кол өнөрчүлүк менен алектенген Алтынбек аганын үйүнө келип отурам. Мына көрүп атасыздар, столдун үстү жайнаган. Өзгөчө бир биздин улуттук аспабыбыз, ошондой эле биздин ата бабаларыбыз колдонуп келген жаалар турат бул жерде. Азыр ушул боюнча кенен сурайбыз. Аттын ээрлери турат. Ооба. Азыр комуз менен алек болуп атат окшойсуз. Ооба, мына эки комуз бүтүрүп бериш керек болуп атат, ушуларды иштеп аттым эле. Буйртмабы бул же кандай? Белекеби? Бирөө буйртма, бирөөнү аркасынан жасап коем да. Анан калгандары сомдоп койгом, алар катар-катар аркасынан келе берет. Бүгүнкү күндө жыгачка өтүп атышат окшойт адамдар, а? Аш демдегендер, чогуу аш демдегендер бүт ошо жыгачтан жеп келели деп жөнөп калышат. Ошо өзгөнгө бар. Башкача болот экен кандай? Даам башкача болот экен, эми башкача болот экен да. Эми башкача. Келтирет экен да. Өзбектер ашты келтирет ошондой эле да. Бул жакта сонун эми бул сооп болот дейт, биринчи сооп болот. А, жыгачта жегенби? Эң сообу күчтүү болот жыгачта жеген. Буларды өзүм чабам. Анан мурда көп чаап элем, азыр аз чаап калдым. Бир 20-ны бир жылда эле 20-30 эле чыгарам. Өздөрү заказ кылышат, телефондон жөнөтөм, анан мынасын бийик кылып бериң ака дешет. Ошо карап туруп берем. Анан базарга алып барып анча сатпайм, ушу үйдөн эле берип турам. Канчага сатасыз муну? Булар эң кымбаты 12 миң. Анан күчтүүлөрү бар, эми булар ошо 15 миңге чейин болот, аларды аябай жасап эметтим да. Ушундай чыгат. Өзүңүз комуз ойнойсузбу? Өзүм көп деле комуз ойной албайм, бирок кичине неметип коем, кыңкылдатып. Ооба эле. Сон. Бул эми өрүктөн жасалат да? Өрүктөн жасалат. Жаңактан да бар, эми аларды анча неметилбейм, баягы мектепке окуучуларга жаңактан тез-тез таратып берем. Алар көпкө кармалбайт да, тез эле бүтөт. Өзү 7 миңден болчу бул өрүк комуздарчы. Аны мен ошо 6 миң, 5 миңден нары эле сатам. Азыр бунун баасына көтөрүлбөйт. Бизде чоң. Неге? Чоң немелер кам да. Азыр чет өлкөгө алып барайын десең, чет өлкөдө комузду албайт да. Ошол. Анан бул жааларым. Азыр могул жакта телекөрүүчүлөр дагы жааны качан айтат экен деп турса керек. Ушу мына жааларды ошо көчмөндөргө барганда жасаган. Бир 5ти жасаган. Үчөө сатылды, экөө калып кетти да, ошо үйдө ошо экөө бар эле. Мүйүз табыш деле кыйын болот. Буларды ошол Бишкекте жүргөндө балдарыбыз бир неме болуп биргелешип иштейт элек да. 4 бала элек. Ошол жактан үйрөнүп, ошол жактан алып келгем. Айылга келгенден кийин дагы үйдөн өзүм кармайм. Азыр мүйүз болсо эле жасайсыз же жасап атасыз? Азыр дагы мүйүзүм бар бир кичинерээк. Баягындай чирип калган немелерди тазалап, станок менен тазалап, наждактап, бу жерге кабырга коюп, амарза тебет да. Серпилет да, серпилет. Бул жерде кандай кабырга дейсизби? Буладен кабырга коюлат да, жылкынын кабыргасынан коюлат. Солкулдап турат, тебилет. Анан калганы баягы бир мүйүзү бияк, бир мүйүзү бияк кылып эле жасап эметилген да. Могул жерде искусство. Эмне бар? Бул жерде трос бар. Трос? Трос коюп туруп, сыртынан кожа менен оролгон да. Анан тартып атканда ошо 100 метрге чейин мишенге атып көргөнбүз. Мынауну, э? Таамай сайылат. Таамай. Таамай сайылат, ошо 100 метр кетет да. Узактыгы боюнча. Узактыгы боюнча, э? Андан узакка болбойт. Себеби сувенир да бул. Бул эми сүрөткө түшкөнгө, атканга немеге сувенир. Ошон үчүн мүйүздөн жасаган. Четин деген жыгач бар экен. Илгерте ошону четинден ошондон жасасак, ал окумуш эле болбой калат экен ал. Өтө күчтүү болуп кетет экен. Өтө күчтүү болуп кетет экен, э? Баягында буягын лыжанын немесиндей кылып туруп. Канча чоюп кое берсең, ошончо метр кетет экен. Боевой болуп калат экен. Ал болбойт экен биз жасаганга. Милициялар үйгө келип алып, ким жасаган дейт да анан. Ошон үчүн аларды чыгарбадым. Демек, бул жанагы үйгө кооздук үчүн илип кое турган кылып эле жасапсыз да? Сувенирге. Азыр бул жакта көрүүчүлөр деле көрүп турат, сувенир сыяктуу болсо, канча сомго баалайт, үйүмө алып келип илип койсомбу деген ой болуп атышы мүмкүн. Ошол бул 25 миң өзү кыргыз пулга эле. Анан көчмөндөрдө $300 деп турдум. $300 ошо ошондой болуп калат экен. Эме арагыраак болот. Анан мен баалашып, ошо 25 миңге саттым ошо апаргандарымы. 25 миңден. Азыр экөө үйдө калды, ошо үчөө сатылган да. Кырчында, Ысык-Көлдө. Картар келсе, берип жиберет экенсиз да. Буларды эми азыр көчмөндөргө даярдашым керек болуп атат кайта эмеге, Түркияга. Аяка дагы жолдомо келген. Түркияга жолдомо келдиби? Келди. Сонун. Ошол даярдап. Эми кайта мындан 10ду, мындан табактан 10ду кылып кайта даярданышым керек болуп атат. Баягы кайра вариантка киришим керек. Качан барасыз ал жака? Мына жылдын аягында деген эми. Жакшы, жакшы. Ошондо точно билинет да. Өзгөндөн ошо акимчиликтен келип алып кетишкен, жол кирамды төлөп беришет. Мыналары дагы атайын. Ооба, алар кожо менен жасалган атайын. Саадак булар. Кайчтан жасалат экен да? Мыналарын да кооздоп коюпсуз да. Ооба. Кооздоп коюпсуз да муну дагы, а? Кооздогон. Дароо эле асынып туруп, üzerinden окту алып эле. Ошондон окту алып эле коюп туруп эле атып кете бересиң. Эмне болуп атат экен да? Тим эле сонун. Сонун. Кол өнөрчүлүктөрүм ушул үчөө, төртөө менен заниматься этем. Какыр айылынын өнөрчүлүгүнө баам салбай коюуга болбойт. Анткени бул айылда Асан абанын учун улап, эр чабуу менен алектенип келе жаткан мыкты жыгач усталары бар. Асан абанын уулу Нурлан Айдаркулов агабыз 30 жылдан бери ушул өнөрдү аркалап келет. Ата кесибин бир туугандары Жаңыбай Байыш агалар менен өнөрдү өчүрбөй сактап келүүдө. Мына өзүнүн илгерки кыргыз элдер, мына кыргыз элчи, мына ортосу эмне ачык болот. Ортосу ачык, бул кыргыз эли көпчү унутуп калды да. Илгери ушул элдер аябай катуу кетчү. Азыр муну ообуда мынага өткөзсү, орус тым кемелеген формуначы. Жакындан бери ушуга дагы көп заказ келе баштады. Кайра эми кайта ушуга болот азыр. Бакыт агабыз да бул өнөрдү колго алганына 30 жылга жакын болду. Асан абанын мыкты шакирттеринин бири деп эсептөөгө болот. Агаларыбыздын айтуусунда азыркы улакчы балбандарыбыз те илгерки ата-бабаларыбыз колдонуп келе жаткан жыгач ээрге басым жасап, ар кандай кооздолуп улуттук оюмдары менен жасап берүүгө суроо талап көбөйүп жатат. Бул да болсо биздин кол өнөрчүлүктүн бааланып жатканы десек болот. Казыбек жана мен айткан балдарым ушул Какырдын курама жаштар командасы, ушул келечекти көптөө үмүт кылган балдар ушулар. Азыр машыгуу учуру экен да? Азыр машыгуу учуру экиге бөлүнүп, Нурик, Закир экиге бөлүнүп оюнду баштагыла, расстановканы түзгүлө. Маанайлар жакшыбы? Молодец, оюнду баштагыла. Бул айылда жаштардын спортко кызыгуусу кандай болуп атат? Кайсы түрлөрүнө басым жасап кызыгып атышат көбүнчө? Основной бул Какыр айылында волейболго кызыгуу аябай күч. Экинчиден көк бөрү оюнуна кызыгуу аябай жакшы, үчүнчү футболго жакшы. Футбол боюнча? Ооба. Башка күрөш, башкалар боюнча жок азырынча? Күрөш боюнча дагы бар, анан эрежесиз эр уруш боюнча дагы балдарыбыз бар. Машыгып келишет. Машыгып келишет. Жыйынтыктар кандай болот? Жыйынтыктар, результаттар жакшы. Бүгүндө школьниктер арасында дагы жакшы результаттар бар. Сыртта областтык деңгээлде, райондук деңгээлде ойногон балдарыбыз бар. Бир балабыз Кыргызстан сборныйда ойнойт волейбол боюнча. Результаттар жакшы. Өзүңүз жөнүндө айтсаңыз, өзүңүз кайсы спорттун түрлөрүнө кызыгасыз? Кандай ийгиликтерди багындыргансыз? Мен бала кезимден эле биринчи кызыккан спортум бул ат үстүндө жүрүү. Биринчи ат мингенмин, улак чапканмын. Экинчи бул мен сүйгөн оюн волейбол болуп калды. Волейбол, э? Волейболдон көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Анын арасында андан кийин армрестлинг боюнча, кол күрөш боюнча дагы күрөш боюнчабы, э? Көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Ар кандай спорт түрү менен машыгып келебиз. Результаттар, жыйынтыктар жакшы. Бекзатка бер бийигирээк. Азыр эми айылда ушул волейбол боюнча экен да, а? Ооба. Балдарга үйрөтүп жатат экенсиз. Негизгиси волейболду үйрөтүп келе атам. Бул Аламга жол айылдан башталат дегендей, ушул айыл жаштарына көңүл буруп, ушулардан көптү үмүт кылабыз. Келечек жаштардыкы дегендей. Айыл өкмөттүн деңгээлинде, андан кийин райондук деңгээлде, андан кийин областтык деңгээлде чоң-чоң турнирлерде ойносо деген ниеттерим бар. Бул спорт менен алектенбесе, бул жаштарыбыз эртең, өзүң көрүп атасың, көчөдө дай деп бир ичип чегип, андай туура эмес жолдорго жүрүп кеткен учурлар дагы болуп атат. Ошон үчүн бул жаштарды спортко тартып, ден соолугу чың, элин жерин сүйгөн, кыргыз жеринин желегин желбиреткен жаштардан болсун деген ниетте буларды өстүрүп, колдон келишинче жардамыбызды берип атабыз. Колдоо көрсөтүп, а? Колдоо көрсөтүп. Келгиле. Бир жара өтүп алсаңар. Оюн жакшы болду, а? Буюрса, мына жакын арада бир айдын ичинде райондук деңгээлде чоң турнир болот окуучулар арасында. Ошол турнирге барып, айылдын намысын коргошуңар керек. Силерден көптү үмүт кылабыз. Силер азыр айылдын намысын коргосоңор, эртең өкмөттүн намысын коргойсуңар. Ондон кийин дальше райондук, областтык, республикалык деңгээлге дальше кетесиңер. Силерден үмүтүбүз чоң, жакшылап даярдангыла. Сыймык чапканда линияга кирип кетасың. Сеткага илешпей таза рукам, а? Бекзат, сен задержка кылбай бер. Ар бир задержканы карайт чоң оюнда, билесиңер. Нурик, сен экинчи линиядан урганда линияны кара. Ургандарың жакшы. Баарыңардын оюңар жакшы. Түшүндүңөр, а, жигиттер? Буюрса, ушул турнирде утсаңар, көлгө путевка силерге. О, эркекче? Эркекче. Кана? Давай. Айылдын маданияты менен эле кошо спорт жааты дагы өнүккөн десек болот. Бүгүнкү күндө спорттун ар тараптан машыктырылып, айыл жаштары чемпиондук наамдарга жетишип келүүдө. Албетте, дени сак улут, өнүккөн мамлекет. Бир күн кечке бул Какыр айылын кыдырып жүрүп, өзүңүздөр көрдүңүздөр, шалчылык, деги эле устачылык, ал эми мынантип акырында спорт менен аяктап отурабыз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Сиздер менен мен Казыбек Мамасатов болдум. Көрүшкөнчө.